Окшош унааларды чыгаргыла, досум экөөбүз айдайбыз. Окшош, топтому да окшош, жылы да окшош болуш керек. Кана, жол тандабастар барбы деген жакын досуңуздарга жиберип коюңуздар. Ассалам алейкум, мырзалар жана айымдар! Жол тандабас эгиз короздор келип калды, караңыздар. Жылы дагы окшош, топтому дагы окшош, бажы төлөмдөрү төлөнгөн, каттоого да тура элек. Ким алса, эки дос дагы биринчи кожоюн болот, туугандар. Ачкычтатса болот. Бисмилля дегенде эле, караңыздар, ичи кара булгарыдан, булгарылары сапаттуу. Бул жакта отургучтар да баскыч менен жылат. Топтом эң жогорку, 360 көзөмөл. Канча чакырым менен кетип баратканын көрсө болот. Бир гана чатырында айнеги жок, калганы баары каралган, туугандар. Сапаттуу унаалгы Крел. Артында бир көрсөтөлү. Арткы отургучтарда да жылыткыч, салкындаткычтар, жеке суусундук койгуч, терезелеринде пардалар менен. Артынан мындай көрүнөт да. Кечинде ушундай сторис салып турушуздар. 001 досубуз, бирөөсүнүн аты Рус болсо, бирөөнүкү Бек болуп, Русбек деп 001ден салып туруп айдасаңыздар. Караңыздар, топтому бирдей, жылыткыч, салкындаткыч, үчүнчү катары бар. Ичи таза, химиялык тазалоонун кажети жок дегендей буйртма менен алып келишкен. Сокур аянтчалары бар. 179 000 чакырым жүргөн, 360 көзөмөл. Азыр канча чакырым менен, бул да көрсөтөт. Электрондук түрдө түшүнүк, жолдо сызыкчалар калмайт. Сапаттуу унаалгы Крел, эс тутуп калчу баскычтар. 2029-ай. Унаалардын баасы окшош, 22 900 АКШ доллары. Алдыңкы эки дөңгөлөгү аракетте, эки эки солярка менен жүрөт, туугандар. Кыймылдаткычы. Баасы 22 900. Байланыш сандары баяндамада, жакын досуңуздарга жиберип коюңуздар.